Урматтуу мекендештер, экинчи бригадтан Сартарыктын үстүнөн, Ташкечүүдөн дагы бир 3 гектар 33 сотых үлүш жер, айдоо жер сатыкка чыкты. Экспертет себилген, биринчи жыл экен. Биринчи жыл болсо дагы, караңыздар, аябай коюу, бою да бийик өсүптүр. Жер тегиз, суу да кенен дейт. Мынакей, жолдун боюнда. Так, дареги мен силерге түшүндүрүп берейин. Ошол стан менен киргенде түз келип, Ташкечүүгө келип, мынакей, мына Сартарык каналы. Сартарыкка келип эле солго буруласыздар. Бурулганда эле ошо жолдун боюнда, ушул жерде экспертет айдалган айдоо үлүш жерди көрө аласыздар. Бул жактан, туугандар, Тамек сарайы менен да келсеңиздер болот, мясокомбинат менен да келсеңиздер болот. Ушул жол алып келет. Бул жакта да мынакей ушундай кара жыгачтар бар экен, көлөкөлөгөнгө дагы ыңгайлуу. Чабыкка келип турат. Бул жерден эле канча түк алсаңыздар болот, аны да эсептеп көрүңүздөр. Бул жерлер өзүн өзүн актай турган жерлер. Баасын, туугандар, келишим баа деп атат. Кимге жакса, кыскасы, төмөндөгү номерге чалыңыздар. Ушундай үлүш жер издеп жүргөн, айдоо жер издеп жүргөн тууган, бир туугандарга дагы, группаларга дагы жөнөтүп коюңуздар. Видео лайк басып коюңуздар.